Бүгүн 2020-жылдын 1-майы, майдын биринчи күнү болуп атат, майрам. Баарыңыздар майрамыңыздар менен! Биздин бүгүн Жайыл ата коомунда майрам, анткени өзүнчө майрам, өзгөчө. Бизге Макмал креатив чыгармачылык бирикменин жетекчиси Бактыгүл Курманалиева эже келип отурат. Бизге ким да келсе, кандай адам келбесин, бул жака келгенден кийин мен үчүн дайыма майрам. Бактыгүл эже менен 5 жылдан бери алака түзүп, чыгармачылык иштер боюнча, Жайыл ата коомунун иштери боюнча дайыма иш чарага эже чакырат. Быйыл дагы жаңы жылда Аппак кар фестивалы болуп, анда дагы эстафетаны мага берген, мен аны өткөрдүм. Анан кийин ыр кече деп калып, ушул боюнча дагы эже мен өткөрөм деп, ошо ыр кечени онлайн кылып өткөрдүк. Эже менен дайыма алакалап иштешип жүрөбүз. Эженин дагы «Тирүүлүк» деген чыгармасын биздин шайыр апалар да ырдап атат. Эжеге эмне каалап кетем? Ден соолук, эже, сизге бар болуңуз. Ушинтип акындардын, коомдогу аялдардын эмгектерин баалап, шаардан болсо да, биздин ушу Панчулов районунда, Жайыл районундагы баатырларды даңазалап, атын чыгарып атасыз. Анан дагы келечекте дагы жакшы фестивалдар, жакшы иш чараларды пландаштырып атабыз. Алла Таалам буйруп, ошол күн дагы келсин, заманыбыз тынч болуп, элдин баардыгына жакшылык каалап кетем. Макмал креатив чыгармачылык коомдогуларга да менден салам айтып коюңуздар. Дайыма келсеңиздер, эшик ачык. Рахмат, эже, келгениңизге. Да, алдыда толтура фестиваль бар, жолугабыз ошондо.